27 мартта карата өлкө аймагында 14 жаңы COVID-19 коронавирустун учуру катталды. Алардын 7-си Жалал Абад облусунан Сузак районуна жана 7 учур Ош облусунун аймагында катталды. Карасу районунда 1 учур, Ноокат районунда 3, Өзгөн районунда 3. 14 кишинин ичинен 10 аял киши, ал эми 4 эркек киши. 5 киши Умрандан келгендердин арасынан, ал эми 9 киши мурда катталгандар менен контактта болгондордун арасынан аныкталып отурат. Ошон менен Кыргыз Республикасынын аймагында 58 тастыкталган COVID-19 учуру катталды. Бүгүн аныкталган контактта болгон бардык жарандар менен такталып жана контакттар такталып жана алар үй карантинде дайындалды. Ошондой эле орун очокторунда атайын эпидемиологиялык жана профилактикалык иш-аракеттер жүргүзүлүп жатат.